Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу таңыздар менен. Борбордон алыс эмес жайгашкан бул сүрөт галереясында 100'ден ашуун сүрөтчүнүн эмгеги коюлган. Ал эми сүрөттөрдүн наркы ар бир сүрөтчүнүн койгон баасына жараша болот. Доллар менен көрсөтүлгөн бул картиналар тууралуу алдыда кененирээк айтып беребиз. Пейзаж, портрет, натюрморт жана абстрактуу сүрөттөрдүн түрлөрүнүн баарын мына ушул галереянын ичинен көрүүгө болот. Бул Сайма Уташ. Орозалиев туруунун атамы болот мен. Бул баягы кыргыздын эски ташка чегилген сүрөттөрү Сайма Уташ деп коет. Бул эми эмнени чечет? Биздин кыргыздын тайган ити бул труд деп коет да, баягы эмгек деген сөздү билдирет. Ал эми 13 жылдан бери ушул галереяда өзүнүн жана үй бүлөсүнүн тарткан сүрөттөрүн эл алдына коюп сатып жаткан Кубат Орозалиевдин эмгектерин көбүнчө чет мамлекеттин жарандары кызыгып сатып алышат. Европейцтер 30-40% мындай. Көбүнчө чет өлкөдөгөр көбүт негизи. Основном ошолор алат. Сүрөт тартууну атай окуп үйрөнбөсө да, тууса талантынын артынан мына ушундай кооз картиналарды жараткан каарманыбыздын сүрөттөрү 7-10 күн аралыгында даяр болот. Эми ар кандай сүрөтчүнүн илхомуна жараша да. Бирөө бир күндө бүт коюшу мүмкүн, бирөө бир ай алат, бир жумадабы. Айтыш кыйын. Баягы художниктин өзүнүн настроюна зависит. Эми көбүнчө ошол жумуштарды творческий деп коет. Ойдон чыккан жумуштарды негизи ойлонуп, бир илхом келгенде элесиңе бирдеке келет, барып чей коесуң, дагы ойлоносуң. Ошол творческий жумуштарды негизи ойдон чыккандарды ушу жылдап айлап катылат да негизи. А мында жайлоо, жылкы гана портреттерди бир жума деп коеюн, 10 күн тартпаса болот негизи. Бул негизи картинанын тартылышы май боек деп коет. Май боек менен холстко тартылат. Жыгачка подрамник керебиз, анан грунттайбыз. Грунттагандан кийин краска өтөт. Грунттаганы краска берген ушу артына өткөрбөс үчүн да. Ошол холст маска деп коет. Анан муну чет өлкөгө алып кеткенде оорукка алып кетсе болот. Чыгарып беребиз, тубузга салып беребиз, оңой болот да чыгарганга. Ар бир сүрөтүнө кылдаттык менен мамиле кылып, кооздукту ошол эле учурда идеяны да камтый билген сүрөтчүлөргө чыгармачылык эргүү каалайбыз. Тахмина Кенжебек кызы, Азирет Осмонов, New TV.